Адыл Абдуахитов азыр март айында коюлчу спектакльга даярдык көрүп жатат. Ал үчүн тынымсыз репетиция кылып, дыккат даярданыш керек. Спектакльда сценарийди карап чыгып, андагы өзүнө тиешелүү тексттерди да жаттап алуусу зарыл. Азыр Жаныш Кулманбетовдун Кыял аттуу спектаклина даярдык көрүп жатат. Андагы Мергенчи Акматтын ролунда күлдүк аккуларды аяусуз атып, ырайымсыз мамиле кылган терс каармандын образын жаратышы керек. Бул спектаклдин тарбиялык мааниси да зор. Бул спектаклде мен Охотчу Акмат дегендин образын жаратып атам. Бул ошол Охотчу Акмат деген бул баякы көл жээгиндеги элдин сыймы болгон аккуларды атып, мындай бир терс көрүнүштөрдү жасайт да, бул баягы табиятка кыянатчылык келтирипчи. Бул эми ошол тарбиялык мааниси мынул жаш муундарга, биздин келечектеги мектеп окуучуларына, студенттерге айта турган сөзүбүз: эч качан элибиздин табиятына мындай зыян тийгизбегиле, ушул жаштарга биз ушундай үлгү көрсөтүү максатында ушул спектаклди элге тартуулаган турабыз. Замандашыбыздын сахнадагы жашоосу 40 жылга чамалады. Адыл агайга көбүнесе каракчы, мергенчи сыяктуу терс каармандардын образын жаратат. Берилген ролдордун басымдуусу каардуу адамдын образына түспөлдөш. Кокустан кайыктын башы узакка бурулсачы. Адыл Абдуахитов да чыгармачыл чөйрөгө адашып келип калган эмес. Актер болуу бул кишинин балалыкта кыялы болсо, ошол учурдун эң бир сыймыктуу жана абройлуу кесиби болгон. Бул кесипти тандаган себебим ошол кездеги эң бир кесиптердин алды, эң бир сыймыктуу кесип. Анан мен өзүм абдан айтып атпаймынбы, жана өзү негизи скульптор болгум келчү, сүрөтчү болгум келчү. Негизи эле ушул маданият тармагынын негизи мындай жактырчу экен да ойлоп көрсөмчү. Анан эми Кудайдын буйругу экен, ошондон бери мына уже 40 жылга жакындап калды, ушул кесиптин аркалап иштеп келатам азыр мезгилге чейинчи. Актердук жумуш өзгөчө жоопкерчиликти талап кылат. Сахнадагы ар бир кыймыл аракет өзгөчө мааниге ээ болуп, андагы тексттер көрөрманга түшүнүктүү жана так болушу зарыл. Сценарийди ар бир актер өзүнө сиңирип, чыгарма менен жашашы керек. Бул Адыл агай үчүн дайымкы жумуш. Замандашыбыз өмүрүн театрда өткөрүп, башка кошумча иш кылуу же ишкерлик менен алектенген эмес. Мен деле ойлодум ошол кезде башка бир тармакка өтүп кетейин, соода кылып, соодага өтүп кетсем деп. Бирок андай нерсе менин колуман келбеди. Мен дагы отпуск убагында бир ай Новосибирскке барып куртка сатып көрдүм. Алданып, акчамды жоготуп, анан кайра отпускка бүткөндөн келип элем, кой бул мага жакпай болбойт экен депчи. Ошондон бери ушул театр иштеп жүрөм менчи. Эми азыр эми мына бүт өмүрдүн көбү өтүп баратат, мен эми бул кесипти алмашкым деле келбейт эми, анткени уже бул менин жашоом да. Ошол кезде бул келип анан сен неме бычак урат сага барчы. Бакыт Жумалиев Адыл агай менен театрда эң көп иштешкен кесиптеши болуп калды. Экөө 1983 жылдан бери театрда бирге иштеп келатат. Алгач Ысык Көл облустук театрда иштешсе, андан кийин 1992 жылы Барпы театрга келип бирге иштеп калышкан. Адыл келгенде баягы иштеп жүрдүк чогуу, анан кийин баягы директорлор кетип, ордуна баягы директор керек болуп калды, баягы кадр керек да эми анан кийин. Анан эми ушул Адыл тажрыйбасы бар, опыты бар деп, анан кийин баягы Адылды биз коллектив өзүбүз директор да кылып шайлаганбыз. Директор болуп да бир топ жыл иштеди, зам директор болуп андан да көп иштеди. Кыскасын айтканда, параллельно ошол эле учурда ролдорду ойноп, баягы актердук кызматын өтөп келди да. Анан эми кийинки учурда мына акыркы жылдары аябай бул баягы тажрыйбасы да топтолду. Анан театрдын казанында аябай кайнап бышты. Анан азыр эми ушундай күчкө толгон учуру, мисалы үчүн кандай ролду берсең дагы алып кетет да. Барпы театрда кесипкөй, тажрыйбасы мол актерлор саналуу гана калды. Айлык акынын аздыгы, мамлекет тараптан колдоонун жоктугу мындагы чыгармачыл жамаатты электен өткөрүп койду. Бирок анда да кыйынчылыкка моюн сунбай, замандашыбыз берилип иштеп келатат. Театрдын жүгүн ар кандай тарабынан көтөргөн адам да булчу.
Ар тараптан көтөргөн адам. Мээнети аябай эмгек, эми театрда эмгек кылса, ушу адылчалык болот да. Ушунун эмгегинче болот да. Бул өмүр бою ушу театрга өмүрүн сайып келди мына. 60'ка чыгып калдык баштычы. Мына. Эмдиги жылы 60 болот. 60 жаш куракка келебиз. Эмдиги жылы наамдын нысы жок. Ушу окшогондорго бериш керек эле да, негизи. Ушу театрды түптөп, театрды негиздеп, ушу театрды барбы театр кылгы калган ушу жигитте. Барпы театрында жалпы 35 артист эмгектенип, алардын арасында студенттер да бар. Чарамасыл жамааттын эң көп айлык алганы 5500 сомду түзөт. Ал эми эмгек сиңирген артист же эл артист өңдүү мамлекеттик наамдар кошулса, айлык акыга кошумча 2000 сом чегерилмек. Бирок андай ардак наамдар министрликтен чечилгендиктен, каарманыбызга ушул күнгө чейин берилген эмес. Мурзакул болуш тарыхый драмада мында Мурзакулдун ролун ойноду. Курманбекте хандын ролун ойноду. Аябай көптөгөн ролдорду ойноп келе жатат. Мындан да карап тургандачы сыртынан жалтырак көрүнгөнү менен ички дүйнөсү бай. Моралдык материалдык поддержка жок да, колдоо жок ушул артисттергечи. Анан кийин ушул өмүр бою иштеп арзыбаган 5500 оклад албаса буларга деле кедечи туруп айчтан уяласы. Адыл Абдувахитовтун материалдык байлыгы деле көп эмес. Кадимки орто заар үйбүлөнүн катарында жашаган замандашыбыз эң негизгиси ички дүйнөм бай деп сыймыктанат. Аткарган көркөм образымдын дүйнө таанымын билиш үчүн ошол адамдын анын мүнөзүн, кайсы мезгилде жашаган, эмнеге кызыккан, кандай адам болгон, ошону изилдеп отуруп бир топ байлыктарды чогултуласың өзүңөчү. Анан эми мен деле ошол көп артисттерди эми бизде мисалы мына азыр өзүңөр көргөндөй көп деле бир мындай материалдык байлык жок. Ну тем не менее менин ошол баа сен өзүң айткандай менин байлыгым ушул балдарым, мына бир 10'го жакын неберем бар, ушуларым, анан ушул өмүр бою ойногон аткарган ролдорум. Замандашыбыз сыйлык берилбеди же наам берилбеди деп капа деле болбойт. Адыл агайдын жашоосу театр менен байланган. Мына ушундай инсандар менен бүгүнкү күндөгү театрлар иштеп келатат десек болот.